эки өлүмтүк башкача айтканда жаныбар адал кылынды, анан эки кан адал кылынды. Кан деген нерсе бизде кан арам го. Кан нажас. Адамдардын денесине тийсе, кийимди да, денени да эмне кылат? Нажас кылат. Аны кантип жейбиз биз десе, эки канды шарият адал кылды. Ал кан кайсыка? Бирөөсү боор, экинчиси көк боор. Ал врач билет. Туруш менен кан алды. Союлгандан кийин эле уюп жанагындай болуп калат. Туруш турпаны менен кан. Ошон үчүн эгерде бир жаныбар оорулуу боло турган болсо, боорунда курттар болсо жеңге болбойт. Себеби бүт микробдун баардыгы боордо болот. Ошон үчүн араб өлкөлөрүндө койду сойгондон кийин бир ветврач жүрөт. Коюң союлдубу, жанагындай убойныйдачы, бапты сразу боорун текшерет. Боорун текшерип туруп, анан уруксат берет. Мүмкүн коюңа уруксат бербеши мүмкүн, же боорун кесип салат. Ошентип текшерет. Уруксат, анан кийин сен алып кеткенге уруксат берет. Атайын тегеремчү кой сойгон. Бизде андай жок, мен билгенден. Бизде мисалы үчүн мал базардын жанында кой сойгон жерлер бар да. Мүмкүн ошого бир ветврач коюлуш керек да, карап. Адамдар билбейт да анычы. Койдун ооруларын карап мынтип текшерип, боорулорун текшерип, жегенге ылайыктуу эмеспи, анан кийин кой берилиш керек. Печатын басып коет, болду. Кесип, печатын басып коет, болду. Сен эртең алып кете берсең болот. Ошондой кылыныш керек. Аллаху алам. Анан айтат силерге эки өлүмтүк адал кылынды, анан эки кан адал. Бирөөсү көк боор, экинчиси жөн боор. Өзү кан арам болчу. Бирөө экөөнү адал кылынды. Майтатани эки өлүмтүк дейт. Ошого майта деп деңиз жаныбарларын майта дейт. Же болбосо жанагы союлбай турган нерселерди майта дейт. Арабтарда ушундай бар экен да. Эки өлүмтүк, башкача эки жаныбар, союлбай турган жаныбарды экөөнү адал кыл дейт. Бирөөсү самак, экинчиси эмне деди? Чегиртке. Чегиртке адал бизде. Чегирткени жесе болот, курма. Арабтарды карасаңыз, атайын чегирткелерди семишке деле кууруп болгон. Жейт, сатып алып. Биздин табиятыбыз баягы көмбөгөндүктүн жебейбиз да. Бирок адал. Мисалы үчүн төө адал, а? Мен өмүрү төөнүн этин жеген эмесмин, жей албайм мисалы. Чын. Умрага барып калганда төө сой койчу, уй эле сойчу, адамдар жей турган эле. Төө сонун эмеспи деди. Төө сонун, бирок табиятын тартпайт да, ооздорун кара. Эми кээ жей берет. Ошо пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга дагы жанагы боп деп коет, жанагы эчкемерге окшогончу. Деңизде жашаган куйругу бар, кескелдиктин чоңурагы. Эмне деп коет ошону орусча? Варан? Ошону арабтар укмуш жакшы көрөт. Атайын ууга чыгат, чөлгөчү, ошону кармаган. Биздикилер азыр немеге чыгып атпайбы? Кекиликке, кыргоолго ууга чыккандай арабтар чөлгө машинеси менен ошого чыгат. Ай, бирөөнү кармабаса ушундай сүйүнгөнү айтпайм. Анын уялары бар. Суу куят ага. Суу куюп чыкканда кармап жешет. Ошондой нерсени пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга алып келип бышырып, ке бисмилла десе пайгамбарыбыз өзү тарткан. Не арамбы десе жок деген. Болгон табиятым тартпайт. Жебейм. Яширсе окшош. Яширсе окшош, а? Кескелдиктин эле чоңу да, эчкемер дейбиз, эмне дейбиз. Ошону бул ошол эчкемер пайгамбарыбыздын такрири менен адал болгон. Такрир деген нерсе өзү жеген эмес, бирок адал экендигине эмне кылган? Ыраазычылыгын билдирген. Такрир. Адамдын табияты тартпаган нерсени желинбейт да. Демек, чегирткени биз ошон үчүн желбейбиз, арабдар жейт. Эки нерсени силерге адал кылынды дейт. Бирөөсү балык, экинчиси чегиртке дейт. Суроо. Эмне себептен? Эгерде деңиз жаныбарлардын бардыгы адал боло турган болсо, ошол жерге силерге эки нерсе адал болунду. Чегиртке менен суу жаныбарлардын бардыгы деш керек болчу да. Эмне себептен? Самак деди. Балык деди. Десе, жанагы хиллу майтатуху, жанагы жаныбарлары адал деңиздин дегенди мужмал болуп, мындай түшүнүксүз болуп айтылып аткандыгын бул хадис ачыктаган дейт. Демек, андан максат балык гана. Эгерде деңиз жаныбарларынын бардыгын жеш керек болсо, жанагы жерде балык дебей,
деңиз жаныбарлары деп койсо, пайгамбарыбыз кайра жакшы болмокто, эгер адал боло турган болсо. Эмне себептен самак балык деди десе, демек деңиз жаныбарларынан балык гана адал деген эрежеге келген Канапийлер. Ошондуктан биз балык жана балыктын түрүндөгү нерселердин баардыгын жегенге уруксат берилет. Башка нерсеге уруксат жок. Эмнеге десе, себеби минел хабаис. Ал адамдар жиркене турган нерсе, бир гана балыкка уруксат берилет. Балыкты жеп аткан адам жиркенбейт. Бирок силерге эки өлүмтүк, башкача айтканда, жаныбар адал кылынды, анан эки кан адал кылынды. Кан деген десе, бизде кан арам го. Кан нажас. Адамдардын денесине тийсе, кийимди да, денени да эмне кылат? Нажас кылат. Аны кантип жейбиз биз десе, эки канды шарият адал кылды. Ал кан кайсыга? Бирөөсү боор, экинчиси көк боор. Ал врач билет. Туруш менен кан ал. Союлгандан кийин эле уюп жанагындай болуп калат. Туруш турпаны менен кан. Ошон үчүн эгерде бир жаныбар оорулуу боло турган болсо, боорунда курттар болсо, аны жегенге болбойт. Себеби бүт микробдун баардыгы боордо болот. Ошон үчүн араб өлкөлөрүндө койду сойгондон кийин бир ветврач жүрөт. Коюң союлдубу, жанагындай убойнидечи, барып сразу боорун текшерет. Боорун текшерип туруп, анан уруксат берет. Мүмкүн коюңа уруксат бербеши мүмкүн, же боорун кесип салат. Ошентип текшерет. Уруксат, анан кийин сен алып кеткенге уруксат берет. Атайын тегеренип жүрөт, кой сойгон. Бизде андай жок, мен билгенден. Биз мисалы үчүн мал базардын жанында кой сойгон жерлер бар да. Мүмкүн ошого